Саламатсыз, мен ооруп атып айыктым. Көз тийген дейт. Дем салдырып атып, бирок көзүм жакшы көрбөй баратат. Көзүмө жардам бере аласызбы? Денемде ар кайсы жерим ысып турат. Сизден жардам сурайм дейт. Бул суроого ушундай нерсе. Эгерде бир адам дем салдырган болсо, ошол көз тийип аткан болсо, биз дайыма айтабыз да, кара, бул бардык эле мисалы көз тийсе деле, дуаланса деле, жин кирсе деле, хасат болсо деле адамдын 4 нерсесине зыян берет деп айтып атабыз дайыма. Биринчиси адамдын психологиясына, экинчиси адамдын ден соолугуна, үчүнчүсү адамдын үй бүлөсүнө, төртүнчүсү анын кылып аткан иштерине. Ошол себептен качан адам ушундай көз тийүү менен жабыркап калган болсо, ойлоңуздар, бул адамга сыйкырлап койбойт. Жин кирүүдөн да жаман нерсе бул көз тийүү болот. Ал эми көз тийүү менен сыйкырлоонун экөөнүн ортосунда айырма ушунчалык эле болот. Ошол себептен мындай карасаң, бул жер кандай ийненин көзүнө жанагындай эмне жип салгандай. Айырмасы ушундай. Мындай кээ бир убактарда көз тийген адам деле сен сыйкырланып калсың деп коюшубуз да мүмкүн. Эмне үчүн дегенде ошо экөөнүн симптомдору да бирдей окшош болот. Ошол эле мезгилде көз тийүүнүн экөөнү окшош мындай бири-бирине тең тайлаш болот. Эми кара, качан ошол адамга көз тийгенде анын эң биринчиси алсыздык, шалдыроо, ошол мезгилде субханалла мындай өзүнө батпаштык, ыйлагысы келишүү, мындай бир кичинекей болсо да стресс, депрессияга түшүү, бир орунда тура албастык, калчылдап титирөө деген нерселер пайда болуп баштайт. Мына ошол качан ушундай болгон мезгилде, ал ошол өзүнө дем салдырып атканын унутпаш керек. Сыйкырдын болсун, көздүн болсун таасири адамга сөзсүз акыртуу тийип барып жок болот. Тиет. Анын көзүн, кулагын сөзсүз алат. Катуу көз тийген адам керек болсо китепти ачып атканда, мындай окуп аткан мезгилде биз айтышыңыздар мүмкүн. Жок, туура да эми көз кап көптөмөр ооруп аткан адам минтип караганда бир нече убакыттан кийин болот. Расплывчатый болуп баштайт. Мындай бир нерсе мындай. Кандай десем мындай жуулуп аткандай болуп, бир нерсе көрүнбөй калышы мүмкүн. Биз ойлошубуз, менин көзүм начарлап калыптыр. Жок, субханалла. Ошол адамдарга, көз тийген адамдардыкына көп убактарда именно ошо көзү анан кулагы жабыркап баштайт. Анан качан дем салганда, дайыма кара дуада дагы ошол субхана көз тийгенде 100% эч качан кетпейт. 100% эгерде менден дубаны жандырып салды десе, ишенбегиле. Билбедим, мен биздин практикада жок. Алгым алсыз, ушундай арсызыраак молдомун, ошол себептен Аллах жакшыны ала билет. Бирок кара, дегеним, ошол качан эме болгондо дайыма бир жериңе зыян берип калып калат. Эми кандай кылыш керек десе, ошол окутуп аткан молдоңо барыш керек бул киши. Азыр мага суроо берген, ошо окуткан молдосуна барсын дагы бир аз окутсун. Биз дайыма айтабыз, мисалы бир молдо окутуп атасыңбы, анда ошого эле барып окута бер дейбиз. Анткени себеп некен ошол ушакка чейин болгону момундай жакшы болду дейт. Анда ошого бар дейбиз. Анткени себеп бизде боло турган болсо, башка жакка бара турган кээ бир убактарда мындай каша сыяктуу болуп калат. Түшүнбөй каласың эмне болуп калганын. Ошо бир молдону карма, ошого дем салдыр. Иншалла, ошо көзүңүздү Кудай кааласа, Алланын каалап кое турган болсо, айыгат Кудайым буйрса. Алхамдулилла. Ушул денеде ысып турушу жөнүндө айта турган нерсем ушул да. Дайыма качан адамдын көз тийгенде, хасат болгондо, анын денеси дайыма ысып турат. Дем салып атканда да ушул ысыйт. Ушу көк желкеңизде тартыш бул жерде көк желке тарабаган ысышы мүмкүн. Ошол эмеде эки дал бар го, ошол жер ысышы мүмкүн. Курсактарыңыз ысышы мүмкүн. Ошол бөйрөк тараптары ысышы мүмкүн. Эмне үчүн качан адамга көз тийгенде дем салып атканда сөзсүз денеси ысыйт. Бирок сөзсүз эле баягы жин менен боло турган болсо, денеси кыймылдап туруп, мындай бир катуу адамга мындай чыдайлыгыс катуу оору менен ооруйт. Жин менен болгон адамга. Бирок жини болбостон жөн катуу көз тийген адамдар жанагындай эмне экен ысып баштайт денелери. Ошону ана туура сен денең ысып атабы? Ысып атат, сенде жин бар экен деп койгон болбойт. Кандай ысып атат деп сураш керек. Териңдин үстүбү же этиң ысып атабы? Анткени ушул ысыганда тери өзүнчө ысыгандар болот. Кадимгидей сезет адам. Ошо экөөнүн ортосунда суу жүргөндөй болушу мүмкүн. Денедин ичинде бир нерсе момент кыбырап жүргөндөй болушу мүмкүн. Мындай ичине бир курт жүргөндөй болушу мүмкүн. Дегеним, бул эми силерге мындай эме койсун, бирок ошондо болсо да адамдыкы денеси ысыйт. Значит, субхан ошол адам дагы деле болсо көз тийүүдөн айыга элек. Түшүндүрбү? Мен айыктым деген айыктыр элек. Көз тийүүдөн эң жакшы метод, айыгуу методу кайсы десе, субханалла, кайсы десе, мындай өзүнө ихлас фалак-насты окуп жүрдү айтабыз туурабы? Бирок кээ бирлериңер жана кирнелетип көнүп алгансыңар.
Барасыңар деле мындай кагазды алат да апаларыбыз, онда жосо тузду бирдемке ондай салат деле онда алып турган чык дейт го. Бар ошентип сала бер. Любой метод эмес бар. Кээ бир жерлерде жанагындай бир ачуу калемперди күйгүзөт экен. Кээ бир жерлерде субханаллах бир нерсени кыла берди, ырымы бар өзүнчү. Бул ширк эмес. Бул ширк болбойт бул. Ким ушундай кылдырган болсо. Балдарыңарды мынтип кылганда бирден котко. Ушул нерсе субхана шариаттагы эң оңой жолу. Даже эгер да кээ бир алып айтат, эгерде бир адам көз тийден обморокко жыгылса, жумдай айтканда, эс үчүн жыгып атат болсо, анда ошол кайсы жерден жыгылган болсо, кайсы жер титирип аткан болсо, жерди кармагыла дейт. Кармап туруп, мисалы, билген сүрөңдү окуп туруп, анан колуңа сүр дейт. Колуңда теспең менен сүр. Бисмилла, бисмилла. Жана кичинекей балдар катуу ыйлап чыгырып аткан мезгилде, мисалы, көз тийүүнү көп белгилер бар, мисалы, бөтөнчө кичинекей балдар көп билет. Ошол мезгилде колуңда теспени алып Фатиханы окуда, ху деп туруп, мисалы, сүрүп башты үстүнөн. Кагаз менен сүрөсүңбү, өрттөйсүңбү, ширеңке менен кыласыңбы? Мунун эч кандай эмес, ширк эмес бул. Негизинде чында карап көргөндө, мындай карасаңар, ширк деп кээ бирлер айтат. Мына кара, Куранды окудуң. Шифа таптың дадасың да, мисалы, ойлойсуң да, мисалы, бирок акыйкатта ким деген Куран мага шифа берди десе, ширк кылган болот. Аллах шифа берди. Ошондой эле ширеңке деле, кагаз деле шифа бербейт ал. Ал Аллах тааланын себеп ал. Түшүндүкпү? Ошол себептен качан сиздерге ушундай бир суроолор келе турган болсо, азыркы биздин суроолордогу мындай жооп берүүгө аракет кылдык иншалла. Кимдин денеси ысып атса, анда ошол биз айтып аткан методдор менен даарыланып, өзүлөрүн өзү карасын. Иншалла, да биз 3 суроого жооп берди окшойбуз. Алла насип берсе, баардыгыңыздарга Аллах таала шифа берсин. Ниеттериңиз Аллах таала туура кылган болсун. Баракаллаху фик.